Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Силерге Казакстандан ысык салам. Казакстанга келген мекендештер, эсиңерге тутуп алыңыздар, бул жерде Россиянын Тинькофф, Сбербанк карталары иштебейт экен, тилекке каршы. Андан тышкары, соода кыла албайт экенсиңер ошол жерден, ошол карталар менен. Сбербанктын даже өзүнүн банкоматтары бар экен, аларда аяктан да акча чече албайт экенсиңер. Ошон үчүн Казакстанга келген мекендештерге, кулагыңарга күмүш сырга, акчаны накталай которуп алып туруп, анан кийин обменкалардан алмаштырсаңар, ошондо туура болот экен. Ошо келип, карта менен келип жүдөп калбаңыздар. Сак саламатта болуңуздар, эс болуңуздар, мекендештер. Мекендештер, дагы толуктап койчу нерсе: Казакстандын жергесинен загран паспорт иштейт. Ички паспорт менен акча да алмаштыра албайт экенсиңер жана башка нерселерди кылууга оор болуп калат экен. Ошон үчүн сөзсүз түрдө загран паспорт менен келиңиз да, ошо загран паспорт менен алып жүрүңүз. Банкка барсаңыз дагы, тыйын которсоңуз дагы, обменкага барсаңыз дагы, ошо бүт баары жерге загран паспорт керек экен. Сак саламатта болуңуздар.